Аналитикалык репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мерим Асаналы. Технологиянын өнүгүшү менен өз ара байланышуунун инструменти катары медианын ролу жана функциясы да өзгөрүлүүдө. Технологиянын жаңы ыкмалары саясатта колдонула баштады. Социалдык медиа болсо, саясатчылар менен шайлоочуларды бирдиктүү мейкиндикте жана байланышка топтогон мыкты аянча болуп калды. Жакынкы күндөрү эле шайлоодон кийин жаңы шайланган депутаттарга кымбат баадагы отургуч сатып берүү боюнча тендер жөнүндөгү кабар интернеттеги социалдык тармактарда да кеңири талкууга алынып, 2,5 миллиондон ашык сумма элдин нааразычылыгын жаратты. Нааразычылыктар социалдык тармактарда кеңири тарап, интернет колдонуучулар отургучтарды сатып алууга каршы акция башташты. Түрдүү тармактарда иштеген адамдар, бул менин отургучум, 120 жумшак отургуч, уятыңар барбы деген жазуулар менен кошо өздөрүнүн жумушчу отургучтарын тартып, сүрөттөрүн жөнөтө башташты. Бул көрүнүш бат эле натыйжа берип, жаңы шайланган эл өкүлдөрү өздөрүнө андай жумшак отургучтардын кереги жок экенин айтып, интервью бере башташты. Жыйынтыгында тендер токтотулуп, активисттер өз жеңишин виртуалдуу майрамдашышты. Бул жаңы технология жана социалдык тармактар таасирдүү курал болуп калгандыгын тастыктаган бир мисал болду. Там да, там действительно есть ситуация такая, что процентов 20 этих кресел они изношены и надо их там, чтобы обновлять. Отургучтардын 20% чындыгында жараксыз, аларды жаңыртуу керек. Коомчулук муну аябаган курч кабыл алды. Себеби биринчиден бул шайлоо убагында көптөгөн убадалар берилген, анан шайлоодон кийин дароо отургучтар ала башташты. Тендердин болбогондугун мен да туура деп көрөм. Андан да баарынын эле отургучтары сынык эмес да. Я считаю, там и кресла, в принципе, не все так сломаны, что там тендер на все кресла кирилл. Дейт депутат Дастан Бекешев. Саясаттануучу Куан Абдымен бүгүнкү күндө чиновниктердин чечимин көзөмөлдөөгө мүмкүн болуп калгандыгын жана алар эл менен эсептешип калышкандыгын белгиледи. В том случае, когда рассматривался случай с приобретением новых депутатских кресел для нового парламента. Жаңы отургучтарды алуу окуясы депутаттар Кыргызстандын коомчулугунун көңүл алдында болуп жатканын көрсөттү. Ошондуктан ар бир иш аракетти колдоого алынбайт жана кандайдыр бир чара көрүлүшү мүмкүнчүлүгү ачылды. Социалдык тармакта отургучтар бат эле чуу болду, негативдүү кабыл алынганы билинип калды. Эми парламент түз байланышта экендиги анык. Тагыраак айтканда, коомчулук депутаттар менен түз байланышта болуп калды. Эми алардын иш аракеттери биздин активдүү жарандардын көңүлүндө болуп көзөмөлгө алынат. Изучаться, отслеживаться всеми активными членами нашего общества. Дейт Куан Абдымен. Депутаттардын, өкмөттүк аппараттын мүчөлөрүн, президенттин берген убадалардын 4 жылдан бери Политмер сайты мониторинг жүргүзүп келүүдө. Сайттын командасы тигил же бул саясатчынын берген убадаларын белгилеп жана анын аткарылышына көзөмөл жүргүзүшүдө. Сайтта андан сырткары бардык берилген убадалардын статистикасы бар. Саясатчылардын көпчүлүгү өздөрү берген убадаларын 50% гана аткарышпаса да, алар бүгүнкү күнгө чейин саясий аренада калышып, дагы деле токтобой убада берип жатышкандыгы тактал. Отсюда возникло у нас две проблемы. Первая, как стимулировать тому, чтобы политики были более политически ответственны за свои обещания. Бул жактан эки көйгөй ортого чыккан. Саясатчылар өзүнүн сөздөрүнө жоопкерчиликтүү болушуна стимул болом. Экинчиси, эмнеге саясатчылардын убадалары коомдун социалдык көйгөйлөрүнөн сырткары болот? Экология, социалдык маселелер, ден соолук жана билим, илим. Ушундан улам проектибиздин форматын саясатчылардын күн тартибине стимул катары болсун деп алмаштырганбыз. Аларды социалдык маселелерге көңүл буруп жана өзүнүн убадаларына турбагандыгы үчүн жоопкерчиликке тартуу болду. Мы переформатировали его таким образом, чтобы мы могли призывать к политической ответственности за невыполнение своих обещаний. Дейт сайттын негиздечүүсү Таттуман Биталиева. Учурда интернет колдонуучулар сайтта өз суроолорун чиновниктерде түз эле бере алышат. Ошондой эле саясатчылардын бир топ бөлүгү жооп берүү үчүн интернет порталдарын колдонушуп, ошол менен калк менен байланыша боло башташты. Таттуман Биталиеванын айтымына караганда, бул жолку шайлоодо депутаттыкка талапкер өздөрү берген убадаларды көзөмөлдөп тургандыгын эске алышып, шайлоо алдында программаларына социалдык маселелерди киргизишип, бир топ реалдуу убадаларды беришти. Мы периодически анализируем и говорим,
кто из политиков в определенный период больше всех выполнил своих обещаний. Эгер биздин сайтыбызга көз салсак, кимдер сөздөрүнө туруп, иш алып баргандары жана иштебегендерди даана көрсө болот. Бүгүнкү күндө Политмер сайты быйылкы шайлоодо саясатчылардын буга чейин берип келген эски убадаларын талкууга алган соң, көп саясатчылар жана партиялар ушуну эске алып, сүйлөгөн жана берген убадаларына көңүл буруп, мониторинг жүргүзүп калышты. Агитация иштеринде саясатчылар суроолорго чыкканда, биз бул убадаларыңызды эмне үчүн аткарган жоксуңар деп сурап жаттык. Бир аздан кийин биз байкадык, саясатчылар атайын биздин сайтыбызга кирип, суроолорго даярданышып калышты. Кээ бир саясатчылар өздөрүнүн убадаларын аткарган жоктугун түшүнүп, себептерин түшүндүрүү үчүн атайын пресс-конференцияларды уюштуруп жатышты. Ушундан улам саясаттык маданияттын түзүлүшүн байкасак болот. Ушун менен бирге алар реалдуу убадаларды бергенге аракеттенишип калышты. Проекттин жыйынтыгында кээ бир саясатчылар өздөрүнүн убадаларынан баш тартышкан. Убагында ойлонбой, билбей убада кылып алганмын деп. Мындай реакция порталдагы маалыматтардан алып, журналисттер жана жөнөкөй интернет колдонуучулар суроо салгандан улам болду. И журналисты использовали контент, который собран у нас на портале. Деп толуктады Мамбиталиева. Бул жылы парламенттик шайлоо өнөктүгү мезгилинде атаандаштар тарабынан интернет жана телевидение бирдей деңгээлде колдонуштон. Салттык ММК-ларда чагылдырылган материалдар, дебаттар, санариптик медиада, блогдор, твиттерде, социалдык тармактарда да чагылдырылды. Ошентип бул саясий лидерлердин, журналисттердин, мүмкүн шайлоочулардын жүрүм-турумун аныктагандыгын бүгүнкү күнү эксперттер да, бийлик өкүлдөрү да моюнга алышууда. Если посмотреть выборы 2010 года и выборы 2015 года. Эгер 2010 жылдагы жана 2015 жылдагы шайлоону карасак, социалдык тармактагы агитацияга көп акча жумшалгандыгын байкасак болот. Бардык партиялар өздүк сайттарды, баракчаларды ачып, ал жакта маалыматтарын жайгаштырып жатышты. Аябай активдүү агитациялашты. Мындай көрүнүш 2010 жылы болгон эмес. Интернетте социалдык тармакта көптөгөн шайлоочулар бар жана бул абдан ыңгайлуу экендигин айтып турат. Ошол эле мезгилде социалдык тармактын активдүү колдонуучусу, Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев жаңы технология шайлоочулар менен депутаттардын ортосундагы мыкты көпүрө болуп бере ала тургандыгын айтты. Ошондой эле ушул жылдан тарта парламенттин сайтына эркин кирип, электрондук почта аркылуу каалаган депутатка кат менен кайрылууга боло тургандыгын кошумчалады. Я пользуюсь социальными сетями уже 5 лет и насчет до. Мен социалдык тармактары менен 5 жылдан бери колдоном. Депутаттыкка чейин эле ал жакта көп маселелер көтөрүлөт. Кээ бирде мен кайрымдуулук акцияларын социалдык тармакта уюштурамын. Мындан ары да бул байланыш инструменти менен колдоном. Бул керек деп ойлоймун. Бүгүнкү күнгө социалдык тармактан тышкары WhatsApp чаты да бар. Бирок чат аркылуу шайлоочулар менен байланышууну чече элекмин. Себеби жетишпей калам деп коркомун. Аябаганда көп кайрылуулар келет. Аларды изилдөөгө убакыт жетпейт. Ушул жылы Бишкек шаарынын муниципалдык башкармалыгы шаардагы таштандыларынын өз убагында тазаланбашына байланышкан бир топ эскертүүлөрдү укту. Социалдык тармактарда Борбор шаардагы таштанды челектерде баш аламан болуп турган сүрөттөр пайда болду. Борбордогу муниципалдык жана Ош тазалык ишканалары таштанды таштаган адамдар менен күрөшүүнү чечишти. Учурда таштанды менен көчө булгагандар жана үйүлгөн таштандылар жөнүндө Кыргызстанда кеңири таралган мобилдик WhatsApp аркылуу эле кабарлап турууга мүмкүн болуп калды. Бардык маалыматтарды биздин номерге жашоочулар ыргытса болот. Андан сырткары сүрөттөрдү жөнөтө алышат. Биздин телефон номерлерди ар бир подъезддерге илебиз. Дейт Ош тазалык ишканасынын башчысы Талантбек Капаров. Жолдордо пара алуу, жол кыймылынын эрежелерин бузулушу Drive Check-it Cage сайты тарабынан дыккат көзөмөлгө алынып турат. Бул жерде жарандар тарабынан жөнөтүлгөн видео материалдар жайгаштырылат. Порталдын негиздечиси Айбек Баратовдун айтканына караганда, мында материалдар ар бир жаран жөнөтө алат. Ошондой эле өтө кызыктуу делген материалдарда анча чоң эмес сыйлыктар каралган. Бирок көпчүлүк адамдарды бул сунушталган сыйлык эмес, жол коопсуздугунан болгон кызыгуу тартат. Которые являются администраторами, редакторами. Биз бир нече кишибиз, бир убакта администратор жана редакторлор. Кандайдыр бир кеңсени ээлебейбиз. Видеоматериалдарды Facebook жана почтага жөнөтүшөт. Баарын карап чыгып, эң кызыктууларды сайтка жайгаштырабыз. Келген видеолордун баарын эле чыгара бербейбиз. Эң актуалдуу жана кызыктууларды башкы бетке жайгаштырууга аракет кылабыз. Ошондуктан биздин сайт күнүнө бир нече жолу эмес, бир же эки жолу гана жаңыртылып турат. Дейт Баратов. Жолдордогу коопсуздук туура айдоочулар коомчулугунун негизги максаты. Сайттын 4 жылдык тарыхында жогорку кызматтагы чиновниктер, депутаттардын катардагы жарандардын катышуусу менен ар кандай кызы талкуу жараткан видео көп эле жарыяланды. Эң негизгиси, жарыяланган видео материал эреже бузуучулардын жазасыз калбашына жардам берип жаткандыгында. Там, например, на прошлой неделе у нас было
Мисал үчүн өткөн жумада мындай инцидент болгон. Бир маршрутка встречный полосага чыгып алган. Ушул видео башкы бетте турат. Бул тууралуу биз Facebook баракчабызга да жазганбыз. Бул маршрутканын айдоочусун жоопко тартышкан, штраф салуу унаасы штраф стоянкага койдуртулган. Кичи автобус айдаган шопурга гана эмес, пассажир ташыган фирмасына жоопко тартылган. Себеби аларда жооптуу. Биз жарыялаган видео аркылуу ДПС иш алып барды да. Андыктан биз алардын ишин аткардык. ДПС өзүлөрү көзөмөлдөп туруш керек. Биз жардам берип атабыз. Мындан тышкары сайтта депутаттар менен байланышкан авариялар кийин куугундун видеолору чыккан. Негизи биз негатив гана эмес, позитивдүү да материалдарды чыгарып турабыз. Мисалы айдоочуларга пайда болгон сабактар жана кеңештер да бар. Мы также позитивные вещи публикуем, там полезные советы, уроки. Дейт Айбек, эксперттер жаңы технологиянын өнүгүшү менен бийликтин отчеттугуна жетишүүгө болот деп үмүт артышууда. Жарандык активдүүлүктүн жаңы маданияты өнүгүшүнө жана коом менен бийликтин ортосунда диалог өнүгүүдө. Монитордун же өз телефондун алдында отуруп алып, өз мамлекетиң үчүн, өз тандооң үчүн жоопкерчилигиңди сезип, өз үнүңдүн угушун, өзүнө жана өз өлкөңө тиешелүү болгон бир чечимге таасир тийгизе аларын билүү абдан жагымдуу. Интернет жаңы саясий теңдикти түзүү менен актуалдуу маселелерди талкуу үчүн коомдук мейкиндикти кеңейтүүдө. Материалды атайын AWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган AWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды AWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуз.